чақан чакан кылып даярдаганбыз даярдаганбыз Әрбір бир әрбір ар бир илимге киришүүдө тепкич сыяктуу да даража деп коет арабтарда даража дейт даража бул тепкіш деген сөз да тепкич тепкич менен чыгыш керек шаты шатыға шатыга чыгасыз го э ошо ислам илимини дагы үйрөнүп атканда ошо шатыга чыккандай тепкичтери бар өзүнүн бірден әлі 5-ші, 6-ші, 10-ші тепкішке асылу алсаңыз, ұш ол бойдан асылып қаласыз, адаш кетесіз. Емі, ислам үліміне, ислам дініне кіріш ватқанда, Әң алғач, әрбір нәрсенің өзінің ордын біл алған жақшы. Араптарда хикмат деген нәрсе бар. Hikmet degeni kerektü sözdü, kerektü orunda söyleş degen söz. İslam'da paydalı söz köp. İslam baştan ayağına çeyin paydalı söz. Kur'an baştan ayağına çeyin paydalı söz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri, hadisleri, sahabaların sözleri, tabiinder, taba tabiinderin sözleri, andan keyinki İslam alımlarının, danışmanlarının, mujtahitlerin sözlerinin bardığı faydalı sözdür. Birok, ok, birok, ok, her birinin özünün ordu var. Her birinin özünün çeki var. Kaysı çekte biliş gerek, kaysı orunda sülüş gerek. Cana her birinin biri birine karata makam makamları var. Misal için, Alımdın Cenâkoğlu alımdın sözü, mujtahid alımdın al, sözünün altında anın makamı tümünde kalan, mujtahid alımdın bir sözü, misal için Abu Hanife, İmam Şafii, Ahmet ibn Hanbel, Malik, İmam Malik, bunlar mujtahid alım Bunlardan başka da mujtahid alım sözü, sahih Cenâ mutavatır hadisin altında. мақамы, даражасы қандай, төмен болып турат Пайғамбар саллаллаху алейхи васаламдын алдында мақам, даражасы төменірек болып турат демек ислам ілімінде, ислам ілімінде ең даражасы биік болған, ең үстінде тұрған қайсы Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Birok Kur'an, Kur'an Allah'tın ilimi. Birok Kur'an Allah'tın iliminin bardığı emes. Şunlar <laughs> bu. Kur'an Allah Subhanahu Taala Muhammed Aleyhisselam'dan ümmetine, akarku ümmetge kerektüğü bulgun meselelerde, ошолордун аң сезимин тарбиялаш исламга исламды тутунуп жашаш үчүн тарыхтан эмнелер керек болсо иӘ ошонун баяны бар куранда наркы дүйнөдөн эмнелер керек болсо анын баяны бар келечектен мурдагы пайгамбарлардан үлгүлөр ошо акыркы үммөткө бизге керек болгон маалыматтар өкүмдөр баяндар тарыхтар куранда бар Kur'an Allah'tın ilminin bardığı emes sebebi Allah subhanahu wa ta'ala'nın ilimi kanday çeksiz çeksiz Kur'an da çekteli sözdür var çekteli ilim var kayısı ilim Allah subhanahu wa ta'ala kerek bulgun ilim derdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkulu, وأخي قلبت شربان. الله تن إلمجونندو. الله تعالى من دايدة. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير. Талақ сүресі он аят. Талақ сүресі он экинчи аят аллах эмне деп атат аллах бұл ушундай аллах бұл ушундай Құдай. жети кабат асмандарды жарат жана ошончо жерди жарат жети кабат асман жети кабат жерди жарат ошол асман жер аралыгына аллахтын буйруктары түшүп турат аллахтын буйруктары кимге түшөт асман жер аралы арасында жашаган негизинен инсаният бул жерде максат инсаниятка аллахтын буйруктары өкімдері, илимдери пайғамбарлар аркылуу түшүп тұрады. Пайғамбарларға жибриил алейхисалам аллахтын илимин алып түшөт ятаназзалул амру деген сөздің өзі, буйрук түшөт деген сөздүн өзү аллахтын улуу сипатын билдирет аллах биік аллах биік заты дагы бийик кадыры дагы биік даражасы дагы бийик ошондуктан буйрук асмандан келет буйруктар келет кімдерге? Жибрил алып түшөт пайгамбарларга пайгамбарлар өздерінің үммөттөрүнө Аллахтың ілімі, адам алейхиссаламды инсаниятқа арнаған ілімі, адам алейхиссаламды жаратқандан баштап аларга илим үйрөтө баштаган жибриил алейхиссалам аркылуу адам кейін кей пайғамбарлар, идрис алейхиссалам, нух алейхиссалам, жана башка башка пайғамбарларға үйреткен ілімдің бардығы аллах субан тааланын илими ошол пайгамбарларга үйрөтүлгөн илимдин же болбосо мурдагы диндеги илимдердин негизинин бардыгы куранга чогултулган негиздери каймактары мурунку пайгамбарларга берилген илимдин бардыгы болбосо дагы негиздери каймагы мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга дагы билдирилген демек ислам діні ақырқы, мұны арабтарда камил деп коет мүкаммал деп коет ислам діні кәміл, мүкaммaл дин болғаны сияқты. ислам пайғамбарыдағы кәміл, кomil ілімге илимге болған пайғамбар. Мұрдағы пайғамбарларға пайгамбарларга билдирбеген нерселерди да алла таала билдирген ошондой эле пайғамбарымызға билдирген билдирбеген кээ нәрселерді нерселерди пайғамбарларға пайгамбарларга бұл бул өзінің өзүнүн ыктыяры пайғамбарлардың заманы басқа болгон акыбалы басқа болған, шарттары башқа болған. болған. ошондуктан аллах бардыгы аллахтын илими деп айтабыз аллах тааланын илими ошол инсаниятка билдирген пайгамбарлар аркылуу билдирген бардык илимдерген дагы чектелбейт асман жер аралығындағы инсандарга аллахтын буйруктары асмандан түшүп турат эмне үчүнлму о инсандар силер билишиңер үчүн аллах бардык нерсеге кудуреттүү Дағы билишиңер үчүн аллах таала бардық нәрсені өзінің илими менен қамтып тұрат. Аллахтың илиминен жашыруун болгон еш нерсе жоқ. Бардық чоң кичине қараңғыда жарықта болсын, асмандарда болсын, деңіздердің түбінде болсын бардык бардык нерсени аллах субхана таала өзүнүн илими менен камтып турат демек аллах субхана тааланын илими чексиз чексиз мектепте биз чексиздик дегенди окуганбызбы кайсы предметте окуганбыз чексиздик дегенди ошол чексиздик деген белги бар мына эми Терезедегі терезедегі оқу құралды құралға карайлы ошол окуу куралыбызда алқақтар шағылдырылған ең бірінші жашыл алқақ аллахтын илими деп өзүбүзчө фараз фараз дегені ошону кыялыбызда ошону түшүнөбүз бул алкак болгону менен чар тарауына чексиздик белгилери коюлган ошондуктан муну биз чексиз деп түшүнөбүз түшүндүңөрбү алкак десе ал чектелип калды деп ойлобогула баардык тарабына чексиздик белгиси коюлган аллахтын илими чексиз дегенди билдирет түшүндүкбү анын ичинде анын ичинде көк түстөгү алкак турат аны биз Kur'an deyip Kur'an deyip Kur'an Allah'tın iliminin içinde. Kur'an alkağıdan kiin, kızıl alkağı turat. Bunu biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sünnet ilimi deyip çünöyle. Demek Allah'tın çeksiz ilimi, anın içinde Kur'an ilimi, Құран илиминин ішінде сүннөт илими болуп атат түшүндүңөрбү сүннөт алқағынан қықпайды. Құран алкагынан чыкпайт куран алкагына каршы дагы келбейт ан құран илимине құран сүннөт өзінің бір келбейт пайгамбар саллаллаху алейхи васалам жана ошончо илим берилди деп бул өзүнүн сүннөтүн айткан ошончо илим Құр'андан тышкары дағы ошончо илім бул сүннет. анан қызыл алқақтың ішінде сары алқақ тұрады. Бұл сары алқақты ахли сүнна вал жамаат илімі деп түшүнгүлө ахли сүнна вал жамаа Аллахтың ілімі андан кейін Құран ілімі анын алқағында сүннет ілімі анын алқағында ахли сүнна вал жамаат илим ахли сүнна вал жамааттын ілімі, эч качан эч качан сүннөт илиминен чыгып кетпейт андан тышкары болбойт сүннөттүн алкагында болот түшүндүңөрбү эми эң кичинекей алкактарды көрүп атасыңар ахли сүннанын ичинде төрт алкак мазхаб деп түшүнөбүз 4 мазхаб 4 mazhab 4 alqaq bolğonu menen bardığı ahli içindeki alqaqlar ahli sünneden çıkıp ketpeyt demek bardığı bir degen söz oşonduktan bu 4 alqaqtıdağı Hanafi'ye, şafiiyya hanbaliyya malikiyya mazhabların sünniler de tanıyız sünnet alkağının içindeki mazhaplar, sünniler deyip tanıyız. Bardığı demek bir al alkaktın içindeki, bir ilimdin içindeki, al ahli sünna ve içindeki, sünnetimiz Kur'an'ın içindeki, Kur'an'ımız Allah'ın ilminin içindeki ilimdir. Buna uşunday, uşunday terizde düşünültürgen bol sok biz İslam ilimin tuğra düşüngen bol İslam ilimin tuğra düşünbügen adamlar var. İslam ilimin tuğra gün adamlar var. Bular fanatikler. Fanatikler. Fanatikler Türk mazhabdın içinde bardığında var. Hanafi fanatikleri de var. Şafii fanatikleri var. малики фанатиктері бар ханбали фанатиктері бар Бұлар көп Бұлар ойлайды. Бұлар ойлайды. дин ошол биздин мазхаб менен гана чектелип қалған дейт биздин мазхаб бұл бардығы дейт сүннөт дагы биздин мазхабтын ичинде дейт керек болсо куран дагы биздин мазхабтын ичинде дей бергендер бар Бұл фанатизм жаман нерсе ошолорго туура түшүнүк бериш үчүн айтыш керек төрт төрт алкак тең сүннөттүн ичинде төртөө тең сүнний бири бириңе каршы болбо бардыгын бир дарактын бутагысын дегендей бир алкактын ичиндеги алкаксын дегендей түшүнүк болуш керек ошондо мусулмандар бири бирине эмне болот өздөрүнүн бир экенин билишет а муну фанатизм кандай фанатизм айтат Бізді мазхаб гана туура башкалары туура эмес керек болса, башкалары бұл мынау сары алкактан чыгарып беришет мынау сүннеге да туура келбейт сүннөткө да туура келбейт деп бирин бири -бірі. андай болбош керек бирок ошондой акыбал болгон тарыхта ошондой акыбал болгон Бардық мазхабтар өзүн сары алкактын ордуна коюп алган да А, біз бір алқақтың ичиндегибиз деген нерседен өтіп, жанағында иш өзүн өзі семіртіп шиширіп, біз башқа туғремез, біз тура башка туура біз тура туура башка барып барып тұру, анан кейін, башқа мазхабты дұшман қатары көріп алышқа. Қайсы бір мезгілдерді қайсы бір фанатизм учуна шығып кеткен оозуна шығып кеткен ә, сирияда болған бұл Al emnenin emnenin kesebeti bolgun. Anın kesepeti Abbasi memlek Ab, Abbasi doğrunda İslam tarihinde birinci Umaviler halifalığı ondan keyin Abbasiler halifalığı. Abbasiler halifalığı biz tarafka din taratıp kelejetkanda Türk elderi menen betme bet kelip kalışat. Türk elderi. Kırgız, Kazak, Türkmen, Özbek, мына ушулар менен кагылышканда бұлар аббас халифалыгына өтө чоң каршылык көргөзөт себеби бұлар жоокер эл болгон жоокер эл болгон катуу немеде согуш талаасында күчтүү болгон анан аббас халифалыгы халифанын халифанын немелери кеңешчилери айтат мына ушул элден биз армиябызга албайлыбы дейді. Ошоның натыйжасында ушул түркү элдердин арасынан тандап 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 туруп аббаси халифалығының армиясын алышат дагы аларды мамлюктар деп атайт мамлюк дегени кул дегени наемниктер деген сөз мына ошол аб, аббаси халифалығының аскери болып кірген мамлюктар казак кыргыз башка башка черкастар мынау закавказьянын элдери дагы ошондой бизге окшогон кызуу кандуу жакшы согушкан адамдар алардан дагы мамлюктар ошолор аббас халифалыгынын армиясына кирип солдат болот анан кийин даражасы көтөрүлөт анан офицер болот башка болот барып барып отуруп анан аскер башчы болот анан барып барып отуруп бийликти алып коюшат египетте султан бейбарс султан кутуз султан дегендерді тарықтан тарыхтан билсеңер ошолор ұшындай жөнөкөй мамлюк әскерлерден көтеріліп-көтеріліп тұру анан бийликти алып қоған адамдар мамлюктар династиясы пайда болады, анан мамлюктар пайда болады. Алардың түпкү Ал түбү ким алардың алардын соғыштан согуштан нәрсені билбеген адамдар эле ошолор бийликти алып коет бийликти алып қойғаннан кейін бүт дин ошолордун ойына қарап калат да анан бирөө бір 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 бузуку келіп келіп айтады падышаға падышага біз өз өзіміздің мазхабты дейді мемлекеттік дин кылбайлыбы деп азгырат ошентип мамлүктөр ханафи мамлүк дагы бар анын ичинде шафи мамлюктағы бар малики мамлюктағы бар кайсы бир падыша болсо өзүнүн мазхабын анан мамлекеттик дин кылып жаят дагы башка мазхабтарды кысымга ала баштайт ошол кылымдарда египетте сирияда димашта ушундай акыбалдар болот ушундай акыбалдар болот кайсы бир мазхабтын мамлүгү падышасы ошо кайсы ошо бир мазхабты бүт халифалықтың дини кылып жарыялаганга аракет кылып башка мазхабтарды кыса баштаганда бузуку муфтийлер чыгып аалымдар чыгып падышаны азгырып биздин мазхабтын медреселери деп медреселерди курат дагы мисал үчүн мисал үчүн шафий шафий кутуз мисалы үчүн шафий болгон дагы башка шафий мамлик падышалар мисалы ошондой эле ханафи мамлик падышалар дагы болгон

кудум эле Америкадағы акыбалда Америкадағы жанагы расизмде расизмде актар өздөрүнүн ә, немелерине э өздөрүнүн ашканаларына бул жерге иттер менен каралар киргенге болбойт дегенде эле акыбал ислам дүйнөсүндө дагы болот ошол эле бийликти алган жанағы мамлюктардын кезепетіне. биз мамлюктарды жамандабайбыз мамлюктардын жакшы жагы дағы бар чыңгыз ханды мизин кайтарган ал жағынан көп иш кылган мамлкете бирок мындай ағарту іш дин ішіне келгенде бұлар өзүнүн мамлүктугуна кулдугуна барып қалған. ошентип мынау мазхабтарды тырқырап кетишине Надан падышалар себепчи болуп калган анан ошол өзүнүн фанатик молдолор алымдар себеп болуп калган ошондой эле бир ханафий мамлюк келип калган болсо жанагындай сөздү Олар жазып қойған Бұл жерге шафи малики хамбали жана иттер кирдигенге болбойт деген ошентип мазхабтардын арасында бири бирине душмандык келип чыккан азыркы күнгө чейин ошол нерсе бар азыркы күнгө чейин ошол нерсе бар анан бул нерсе көп уланган бұл нерсе мазхабтар төрт мазхаб азыр біз оқып атабыз төрт мазхабтағы дагы алқағының алкагынын ичинде деп окуп атабыз э баардыгы сүннүй деп окуп атабыз бирин бири керек дос болуш керек сыйлаш керек урматташ керек толеранттуу болуш керек бири бирине деп окуп ал бирок алардын окуусу бөлөкчө болгон алар бул мазхабсыңбы сен сен динден чыгып кеткенсиң дегендей чекке барган сенин окуган муну бул мазхахтын аркасынан намаз да окуп болбойт деген чекке барып калган ошонун натыйжасында азыр биз ким барган ә, немеге ажыга же умрага баргандар барбы э бардыгыбыз барабыз дагы бир имамга уюйбуз ошол жерде каба ортодо турат тегеректеп баардыгы кабаны тегеректеп намаз окушат бир эле имам болот ошо бир имамга баардык дүйнөнүн бардык мазхабтын эмелери өкүлдөрү ошо бир имамга уюп намаз окушат намаз окушат бирок жанагы мен айткан мезгилдерде мазхабтык фанатизм дүйнө мусулмандарынын аң сезимин ээлеп алган мезгилде каабанын төрт тарауында, төрт имам туруп башка башка намаз окушкан Ажыға барган ханафийлер ханафийсиңби мыноу тарап силердики дейт мыно ханафий имам ошону менен намаз окуйсуң башка сен шафийсиңби сен шафий имам шафи бул жакта турат дагы бир мазхабтын имамы дагы төрткө бөлүнүп ислам дүйнөсү төрт башка намаз окушкан ушунчалык төмөндүккө түшүп кеткен да ислам дүйнөсү ушунчалык бирин бири жек көрүүгө чейин жетип барышкан анан ошол төрткө бөлүнгөн төрткө бөлүнгөн акыбалды мухаммад ибн абдулуахаб бир имамга уюткан ошону падышаларды даават кылып жүрүп падышаларды болбойт мынаулар деп жүрүп деп жүрүп аалымдарга бір имамға уюганга ошол киши дауатының натыйжасында жетишкен ошол нерсе анан башкалар дағы ұшында екен, екен ошондой екен біз душман екенбіз біз. Біз, біз бардыгыбыз сүннүй екенбіз дешип анан азыркыга чейин акырындап мына жанагындай фанатизмдин музу эрип ерип эрип ері, кетип Birok oşol ele jana fanatiklerdin urpaqtary da gele bar. Hazır günde de bar. Oşol fanatizmdin muzun biraz bolsa da yetsek pe degen maqsatta mana bu nemelerde e, oku quraldaryny tayyardap atabyz. Demek 4 mazhab ökülderi emne eken biz? bir ele alqaqtyn içindegi sünniler eken biz. Yeme ар бір алқақты өз алдынча үйрөнөбүз мына азыр жашыл үйрені өз. Ең чоң алқақ, чексіз Аллахтың чексіз ілімі. Құран, сахих мутабадыр хадистер жана аллах асмандан түшірген ұйық кітептер, жана айттық, пайғамбарларға берген ілімдер бардығы Аллахтың ілімі, дедік. аллах таала өзүнүн ілімі жөнінді өзі емне дейді كهف سورة جس الله سبحانه وتعالى ايتت قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل ان تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا ديت جس ونطغس كهف جس او محمد ايتكن үммөттөрүңө сахабаларыңа айтқын дейді. Егер дайра сия болса дейді. Раббімдің сөздерін жазыш үчүн дайра бі? деңіз деңіз сия болса дейді. Деніз сия болып, ошо сияға қалем сапты матырып Аллахтың ілімін жазып отырса, жазып отырса дейді. Аллахтың сөздері түгөнбөйт ошо деңиз сыя түгөнүп кетет дейт башка деңиздерди да кошуп сыя кылса дагы дейт ошол сыя аллахтын сөзү түгөнгөнчө деңиз сыялар куруп кетет дейт аллахтын сөзүн жазып отуруп дейт эми дагы бир аятта сүрөдө лукман сүрөсүндө жыйырма жетинчи аятта аллах таала айтат ولو أنما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبخر ما نفذت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. إيجيردي. جير جوزن باردك خليم سبت Қанша дарақ бар жер қанша канча бар ал токойлордо қанша дарақтар бар ал дарақтардан кішіне кичине кылып калемсап жасалса қанша қалемсап болады ошолордон жер жүзүндөгү дарактардан қалемсап жасалса жана деңиз сыя болсо дейт бир деңизге кошуп дагы жети деңиз сыя болсо дейт ошон Ошыл, ошолор дагы деңиз сыяларга жанагы Тарақтардан болгон саптарды менен Аллахтың сөзін жаза берсе жаза берсе Аллахтың сөзі түгөнбөйт жанагы жанағы океандар сия сия деңіз океандары түгеніп кетеді дейт мына Аллахтың сөзі, Аллахтың ілімі таха 98-де дағы аллах таала айтады إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع башқа сыйынуға татықты құдай жоқ болғын, сілердің құдайыңар Аллахтың ілімі бардық нерсені қамтып тұрат дейді. 98, таха 98. Аллахтың ілімі ушундай чексиз түгөнгүз өз Аллахтың ілімі пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде сахих бухарийде үч миң эки хадисте муса алейхисалам менен қыдыр кемеде бара жатса дейді кеменің қашатына чымчык қонды дейді. деңізден су баштады ошондо қыдыр айтты о муса аллах саға жана мага берген илим ілім, аллахтын илимине салыштырмалуу мына бул чымчыктын тумшугуна деңизден илешкен тамчы суу болууга да жарабайт дейт аллахтын муса менен Қыдырға берген илими дүйнөдөгү бардык данышмандардың илиминден де көп болған. болгон муса алейхисалам муса алейхисалам эң илимдүү пайгамбар болгон да аллах тала аябай ілімді берген муса алейхисаламга Бір күні муса алейхисалам өзүнүн илиминен өзүнүн илиминен эрээрип кетет да мындай неме болуп кетет толкунданып толкунданып кетеді өзүнүн илимдүүлүгүнөн эй алла менден да илимдүү адам дүйнөдө барбы десе бар сенден илимдүү адам дейді палан мына деңиз жээги кете бересиң бір суунун қосылған жеріне барасың ках сүрөсүндө мунун баяны болуш керек болған анан ошол жерде адамға адамга жолугасың ошол адам сенден илимдүү дейді аны іздеп барганда жана шакирти менен юшаин ну менен издеп барганда ошол жерден кызырды тұрады аллах айтқан илимдүү киши ушул екен деп анан кейін мені оқыт дейді маған илим бер десе маған шагирт болғанға жарабайсың деген ошо құранда тасирде бар ошондо кызыр менен Мусаның илімі, бул дүйнөдөгү баардык адамдардын илімі деген сөз Қиямат кыяматка чейин ошол эле ба қалттан баштап инсаниятты жаратылыштан баштап кыяматка чейинки жашап өткен адамдардың бардығының ілімін чогултуп келгенде деле аллахтын илимине салыштырмалуу екен экен тұмшығындағы су суу да арзыбайт Емі, ошонун арасында бир ілімі қандай, біздің бір бир ілімі қандай, жоқ, жоқ жок ілімі алдында ошондуктан адам, адам зат қанчалық алым болып кетсе дагы өзүнүн ордун билиш керек анын орду ошол жерде ошо чымчыктын оозундагы суунун ичиндеги бир молекулага дагы арзыбаган илим болот аллахтын илимине салыштырмалуу бир аз нерсени билип алып андан кийин пайгамбардын хадисине өзүнчө талдапа аллах тааланын куранын өзүнүн менин акылым көтөрбөй атат мындай болбосо керек деген деш бул акмакчылык болот ошол ошол нерсеге барабыз биз акыры буну айтыштын максаты дэле ошол alkaktardı bir işten maksat ile Adam demek her nesnenin özünün söz yüzünün ayağında daha uşul men cihet cihet her nesnenin özünün ordu var. Biz kişinin bir Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'dan ne degen? Ve ma utitu minel ilmi illa qalila. Sizlerge kişinin biraz ilim verilgen. Alım danışmanlarına birazdan köyrek verilgen bolsa, пайғамбарларға андан да көбірек берілген ошол эле баардыгынын илимин чогултуп келгенде алланын илинин алдында чымчыктын оозунда сууга жарабаган илим болот ошондуктан бул бул нерсе бизге эмнени үйрөтүш керек бул нерсе бизге куранда келген нерсеге самена ва атана дегенди үйрөтүш керек уктук жана моюнсундук болду пайгамбар саллаллаху алейхи ассаламдан бир хадис келгенде саменава ва атана дегенге үйрөтүш керек уктук моюнсундук себеби пайгамбар саллаллаху алейхи васаламдын илими